Кашка Суудан участок сатылат. Туризм, форель, кафе кылганга өтө ыңгайлуу жерде жайгашкан, Ала Арча суунун жээгинде. Ары жагы да тоолор, бул тарабы дагы тоолор. Кааласаңыздар, мал менен алектенсеңиздер деле өтө ыңгайлуу жер. Электричестволору полный бар экен. Могу өйдө жагы Ала Арча болуп калат, туугандар. Сиздер бул жака келүү үчүн Кашка Сууга келесиздер. Өйдө тарабка да келсеңиздер, бул жерде форель, жанагындай эмелер, кафелер. Ушул жерден сол тараптарга кирген көчө бар. Бир аз келсеңиздер, Узун Булак деген форель эме кылган, эс алуу жери бар, билесиздер да, туугандар. Ошондон өйдө карай келгенде, мына оң жакта ушундай навести көрөсүздөр. Ушул бүгүнкү чыгарышта сатылуучу участок. Өйдө тарабы болсо Күмүш Булак, могу жагы болсо, туугандар, коктун ичинде лыжный базалар, жанакындай капсула үйлөр, ушунун жалаң эс алуучу жерлер экен. Өйдө тарабы болсо Ала Арча, туугандар. Участок боюнча айтсак, 10 сотых, узун туурасы 17,5га 69 метр. Границасы могу түндүк границасы ушу менен түз ары карай кетсе, түштүк границасы бул трансформатордон 1,5 метр өйдөрөөктөн болот экен. Трансформаторго чейин алып келинген. Бул 63 киловаттык электр энергиясын сиздерге берет, туугандар. Негизинен бир форель же кымыз лечение кылып же бир кафе катары колдонсоңуздар, мынакей Ала Арча суусунун бир кичинекей бөлүгү могу короосунан өтөт экен. Үстүнө тапчан коюп, конокторуңуздар үчүн сонун место кылып койсоңуздар деле болчудай көрүнөт. Бул жагында навес, караңыздар, дагы кенен бош жери. Бир курулуш кылчу болсоңуздар же мал кылчу болсоңуздар, кошуна сыяктуу мондай мал сарай эме кыла аласыздар. Ылдыйда дагы мал сарайлар бар. Андан ылдыйракта, жана айткандай, Узун Булак, өйдө жагында Күмүш Булак деген эс алуучу жерлер, форелдер дагы, кафелер бар экен. Бет маңдайы эле, туугандар, Жилиңгир деген дагы көпчүлүгүңүздөр билген кафе, туугандар. Мен участокунун эле эң эле батыш чек арасында турам, туугандар. Анан документтери боюнча кызыл китеп, керек документтери бар. Багыты под Кашар. Андан сырткары деле ошо жана айткандай зона отдыха, форель кафе деле салсаңыздар, туристический место салсаңыздар деле болот экен. Анан мына бул батыш чек арасынан кийин Ала Арча суусуна бир 80-100 метрдей бар. Андан кийинки көчө могу Ала Арчага кеткен центральный чоң көчө болуп калат. Жерде жылкылардын жүрүшүнө караңыздар, туугандар. Бир кымыз лечение ачсаңыздар деле болчудай. А баасы 200 000 доллар сурап атыптыр. Болор жери окончательно. Номери 0707 85 46 43, туугандар.